Кыргыз эли, мен бул видео обращение ни кылганымдын себеби, мен ошол Светлана Гүлзада Набиевна, Алтосов көчөсү 19, Аксыдан, Кербен шаарынан, ошо 14 күн карантинден чыккан кыз менмин, можно сказать, аял менмин. Мен бүгүн просто көрүп калдым телевизордон, что Аксыда баары лечение алып чыгышты үч адам деп айтканы. Это ложь и клевета. Мен эч кандай лечение алганым жок, эч кандай дары ичкеним жок, эч кандай укол пукол алганым жок. Мен просто 14 күн жатып чыктым. Вот эмнеге мен ошону силерге видео обращение кылып, лично өзүм чыгып коеюн деп атам. Баары жалган, эч кандай оору жок. Аксыда жаткан адам бирөө мен болгом. Үч адам дегендей алышып атат. Жок, бир эле мен ошо инфекционный де жатып чыкканмын. Так что эч кимге ишенбегиле, баары жакшы. Эч кандай лечение алганым жокмун, таблетка ичкеним жокмун, просто 14 күн жатып чыктым. Эки анализим отрицательный чыкты. Менден эки анализ эмес, төрт анализ кандан, венадан эки анализ бурундан алды, жанагы мазок. Ошо экөө тең отрицательный чыкты. Доказательств нет, не смогли доказать. Так что мени ошо карантинге 23үндө алган. Өзүм келгеним 17си келгем, 23үндө карантинге түштүм, ошентип 14 күндө чыктым. Ишенбегиле, рахмат.